Саламатсыздарбы! Мен стоматолог Адил Сапаровго тишимди дарылатканы келгем. Эмне себептен бул жакты тандадым? Анткени Адилдин лечение га подход у аябай жакты. Консультацияга келгенде баардыгын түшүндүрүп, жакшылап айтып берди, кандай болот, канча күндө бүтөт, ошонун баардыгын түшүндүрүп бергенден кийин барып ойлонуп, макул болдум. Комплексный лечение болду бизде, 17 коронка салынды, баардыгы жакты. Жана мурда эле стоматологдорго барышым керек эле, бирок коркконумдан барбай жүргөнмүн, анткени көп эле адамдар коркот болуш керек стоматологдон. Мен дагы ошентип жүргөндүктөн кийин келгенде айтты: «Эч качан эч кандай оорубайт, коркпоңуз», — деп. Ошол подход у да жакты, ошондой эле ооруган жок эч кандай. Сиздерге дагы сунуштайм, Сапаров Адилге келип келиңиздер, тишиңерди жасатып кетиңиздер. Эми мен уверенно күлө алам, сонун кылып жасап берди тишимди. Эми мен уверенно күлө алам. Oh Allah, the Almighty, Allahu Allah. Protect me and guide me, Allahu Allah. Oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah.